Улантаустастар, бардынстар, көргөндөйле, ушу майрамды утурлай, гүлсүз дагы ушундай майрам болбой калат. Андыктан Бишкектин ушундай гүл салону Бишкек Флаверстан келген конокторубуз бар. Даврынов Эрлан жана Дүйшө кызы Жазгүл бизде конокта. Саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Саламатсыздарбы. Сиздерди студияда көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Келип жаткан жаныңыздар менен. Рахмат. Рахмат силер дагы. Маанайыңыздар жакшыбы? Ова, жакшы, рахмат. Эртең жаңы жыл деп атабыз, ушу жаңы жылга кандай букеттер, гүлдөр актуалдуу болуп атат? Так, бизде букеттер ар кандайлар жакшы. Бизде көбүнчөсү мындай пахта кошсо болот, кышында жакшы. Жылуу көрүнөт акча, же? Жылуу көрүнөт, тюльпан кылса болот, тюльпан жакшы, потому что бизде жок да кышындасы. Ооба да. Биз мына ар жактан алып келдирип коебуз, ошондо мындай өзгөчө болот да букеттер. Эң сонун экен, ал эми жаңы жылга карата сиздин салон кандай даярдык көрүштү? Балким кандайдыр бир Кыргызстанда бул күнгө чейин жок гүлдөрдүн түрлөрүн алып келдиңиздер дегендей. Ооба, биз чет өлкөдөн алып келебиз гүлдөрдү. Эквадордон, Голландиядан жана Кениядан азыр уникалдуу гүлдөрдү алып келебиз. Башка магазиндерде андай жок. Эң сонун экен, демек Бишкек Флауэрстен тапсак болот экен. Анда дарегиңиздерди айтып кетиңиздер. Биз 9-чу микрорайонда жайнашканбыз, Советский мен Донецкийдин кесилишинде. Советский, Донецкийдин кесилишинде 9-чу микрорайондо Бишкек Флауэрс деген ушул гүл саткан дүкөнүн издесеңиз, урматтуу теле көрүүчүлөр, ушул Бишкек шаарында башка дүкөндөрдө жок гүлдөрдү таба алат экенсиздер. Андыктан чамдаңыздар жакындарыңызды сүйүндүрүүгө. Келиңиз, бул жакта да букет жасап бүтөлөк букет бар экен, ошону жасай бербейлиби? Түз эфирден жасайлы. Бул мен үстүн уже даярдап келдим. Жерден убактыңарды албаш үчүн. Анан букеттин астын бутун жабып коюш керек. Ошону туура кылып. Сулуу көрүнөт да. Ошондо. Муну ачык коюп койсо, буту көрүнүп, кооз болбой калат. Анча жакшы көрүнбөй калышы мүмкүн. Бул биздин мындай жашынакай салафан эмес. Байлаш керекпи? Муну лента менен байлайбыз. Лента менен сөз түрдө байлайбыз. Атласный лента менен байлайбыз. Жашынакай көрүнүш үчүн. Билесизби, ушул негизи майрамдарда гүлдөрдүн көпчүлүк учурда суроо талап жогору болот эмеспи? Ал эми суроо бергим келип атат. Кайсы түстөгү гүлдү көпчүлүк учурда сатып алышат? Мисалы, розага токтолсок, гүлгүн түстөгү ак, сары, кызыл кайсы түрү көпчүлүк учурда? В основном кызыл. Кызыл. Эң сонун экен. А сизге өзүңүзгө кайсы түрү жагат? Розанын? Розанын оранжевый. Желтый, оранжевый. Анан мага орхидея гүл жагат. Орхидея эмне үчүн жагат? Аябай кооз көрүнөт. Татынакай гүл. Ошон үчүн кооз болгон үчүн жагат сизге. Ал эми Жазгүл, сиз айтыңызчы, сизге өзүңүзгө гүлдүн кайсы түрү жагат? Гүлдүн мага тюльпан жагат. Кооз гүл. Эмне үчүн? Аябай назик көрүнөт. Кичкий гүл болгон үчүн. Анан жаздын күнү 8 мартта көп беришет ошо. Жаздын күнү 8 март. Кичики, назик көрүнөт. Бул букет кичинекей болсо дагы аны азыр биз бул букетке кошобуз. Бул жака кошосуздар, э? Композицияга. Композицияга кошолу дегенбиз. Рунункулус дейт аны. Кандай? Рунункулус. Эң сонун экен. Жакшы экен. Ушинтип бат-баттан эле жакшынакай букеттерди жасай калат, андыктан достор ге мага бериңиз, бүттү окшойт, э? Чоң рахмат. Көрдүңүздөрбү, мына ушундай жакшынакай кооз букет, ушундайларды алып өзүңүздөрдүн жакын адамдарыңыздарды сүйүндүрсөңүздөр болот. Биз бир нерсени токтолгубуз келип атат. Ушундай жардыргыч заттарды эртең атпай эле койсоңуздар, биринчиден абалны булгайт, экинчиден ошол нерсени эгер аттырып калсаңыздар, жаш бөбөктөрдү мындай алысыраак, оолагыраак койсоңуздар жакшы болот деп эскертип коелу. Себеби дегенде ошол нерседен дагы кокустук көп болуп калат. Жасай бересизби? Ооба, мындай жасай берем. Бул кичине жарымын жасап келгем силердин убактыңарды албаш үчүн. Туура кыласыз, негизи бизде азамат кыз экенсиз. Бул ар кандай кылып жасаса болот. Азыр буга тоже чет өлкөдөн келген, биздики эмес. Бул балаты? Балаты. Бир жылга чейин тура берет деп укканбыз. Э, ошондойбу? Суу куюп туруш керек бул деле. Буга деле суу куюп туруш керек турбайбы, э? Буга да суу астында бул атайын эме жасалган. Губка бар. Атайын. Губканын астында суу бар.
сорт туруш үчүн, э? Ушунун үстүнө эле куюп туруш керек. Ушунун үстүн коюп жасай бериңиз. Батырак болсо ошончолук жакшы. Сиздер мисалы өзгөчө букет даярдоодо идеяны дагы кайсы жактан издейсиздер? Балким интернет тармагынан көрөсүздөр же болбосо кыргыз элибиздин жерибиздин жаратылышына чыгасыздар дегендей идеяны кайдан табасыз? Албетте интернеттен көрөбүз, анан өзүбүз ойлоп табабыз. Ошо? Жакшы экен. Идея чет өлкөлөрдүкү жакшы болот. Ал эми сиздердин магазинде мисалы ар бир дүкөндүн өзүнүн фирмалык мисалы гүлү же болбосо фирмалык тамагы болот эмеспи? Сиздердин өзүңүздөрдүн дүкөнүңүздөрдүн көрсөткүчү болгон кандайдыр бир букеттер барбы? Биз flower box деп айтылат, коробкага жасайбыз. Ал кандай болот? Ал кадимкидей эле жашнакай коробкалар бар. Ошолорго биз гүлдү кылабыз, розаларды, түрдүү гүлдөрдү. Жалып койсо болот. Жалып коробканы бергенде ачса ичинде гүл болот. Аябай кызыктуу сюрприз болуп турбайбы? Урматтуу достор, ушундай коробкага салынган гүлдөрдү, букеттерди да белек кылыңыздар айымдарга. Бул аябай жагымдуу сюрприз болот. Биз интернет баракчаларынан көрүп калабыз. Мисалы, кадимки Рафаэла шоколадынан дагы ушу гүлдөрдү даярдашат экен. Сиздер даярдап бересиздерби андай гүлдөрдү? Жакшы, жаз гүлү айтыңызчы. Сиз эмне үчүн ушул кесипти тандап алдыңыз? Эмне үчүн ушул флорист болуп алдыңыз? Бул кесип аябай кызыктуу. Кыздар үчүн жакшы кесип го дейм. Эмнеси кызыктуу? Бул бирөөгө маанай жакшы тартуулаган аябай жакшы го. Бирөөгө жакшы маанай тартуулаганда өзүңүздүн да маанайыңыз көтөрүлөт. Маанайыңыз да көтөрүлөт. Ал эми сиз кандайча бул кесипке келип калдыңыз? Дос баламыз экөөбүз баштаганбыз, иштеп баштаганбыз. Ал биринчи баштаган, өзү негизи флорист, профессионалдуу флорист. Ошо тартып алдым мен реклама боюнча. Канча жыл болду ушул жаатта эмгектенип келгениңизге? 5-6 жыл болду. 5-6 жыл. Ал эми быйылкы жылы сиздин дүкөнүңүздөр үчүн кандай жыл болду? Былтыркы жыл менен айырмасы барбы? Бар. Канчалык деңгээлде? Быйыл жакшы. Быйыл жакшыраак, э? Быйылкы жыл сиз үчүн келерки жыл сиздер үчүн мындай дагы ийгиликтүү болот деп. Жакшы, сизгечи Жазгүл. Ушул жыл жакшы. Ушул жыл жакшы болду. Жемиштүү болду. Болуп кетти, жемиштүү. Кайсыл жагында жакшы болду. Жумушуңуз? Жумуш жактан жакшы болду, үй бүлө жактан жакшы жыл болду го. Ал эми бул букеттин аталышы кандай сиз жасап жаткан? Бул композиция дейт, жаңы жылдык. Балаты. Эми үйгө балаты деп койсот, биз ушундай столдордун үстүнө койсо жакшы. Жаңы жылдык столдун үстүнө. Эки четине ушундай таттууларды коюп койсо аябай сонун көрүнөт окшойт. Же болбосо бизде азыр мисалы тойлордо, ар кандай салтанаттарда да ушул столдун үстүндө гүлдөрдү койгон учурларды көрүп жатабыз. Сиздер дагы иштешесиздерби? Сиздер дагы балким элибиздин жакшылыктары болуп калса кооздойсуздарбы столдун үстөрүн? Албетте, биз оформление кылабыз, свадьбаларды, тойлорду. Демек сиздерден жөн гана гүл сатып албастан эгерде кандайдыр бир жакшылыктар болуп калса анда кайрылса болот турбайбы? Албетте. Кызмат көрсөтүүңүздөр кандай болот? Алдын ала сүйлөшөсүздөр, баасына келишесиздер. Орточо эсеп менен канча болот болду экен деп мындай кызып атабыз. Ар кандай болот да. Бизде розалар 70 сомдон башталат. Анан 300 сом. Андан үйдө. Андан үйдө. Жакшы экен. Эң сонун экен. Андыктан достор, сиздер да ушундай жакында ушундай үйлөнүп, же болбосо келин алып, кыз узатып атсаңыздар, ушул инсандарга кайрылсаңыздар, албетте сиздердин тоюңуздардын шаңына шаң жана жандуу болот. Көрүнө көрүп кош берет. Ооба. Ушинтип бул кадимки мына биздин букет дагы даяр болду окшойт, э? Ушул композиция столдун үстүндө жаңы жылда коюла турган. Эң сонун экен. Чоң рахмат, абдан сонун букетти даярдап бергенсиздер. Ондай кылып туруп достор, жаңы жылды деп коюп койсоңуздар, аябай дасторконуңуздардын көркүн ачат, столдун үстүндө ушундай бажырайып жакшы маанай тартуулайт. Сиздерге андай эркин микрофон узаталы, жалпы мекендештерди, жакын адамдарыңыздарды эфирден пайдаланып куттуктасаңыздар болот. Келиңиз, Жазгыл, сиз баштаңыз. Так, ушул келе жаткан жаңы жыл 2016 жыл жакшы жыл болсун, тынччылык, токчулуктун жылы болсун. Так, аябай сүрдөп жатам. Кыргыз болуп кетти. Баары жакшы. Так. Токчулуктун жылы болсун, элдер тилеген ой максатына жетсин.
жақсы жылдардан болсын. Чоң рахмат, айтқаныңыз келсін. Ерлан Мырза, келіңіз әмі сіз қысқаныңызға. Рахмат. Келе жатқан жаңы жылыңыздар менен. Жақсылықты қалаймын сізге. Біз дағы қалаймыз. Чоң рахмат, анда сіздерге таңырта келіп, мына ұшындай жақшынақай композицияны бізден 50-ге тартуладыңыздар. Біздің көрушілер үшін абдан пайдалы кеңештер болды десек болады. Терең разышылық, құрматты телекөрушілер. Бүгін біздің студиямызда Ерлан жана Жазгүл.